Салам. Биз каяка келип калдык, Такыбайке? Билбейм, Тимке. Китептер бар экен, китепкана окшойт. Коркунучтуу жер экен, Такыбайке, кеттикчи бул жерден. Эч ким келбей, каралбай калган китептер окшойт да. Ай, ой, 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 бүт нерсем ордумдабы? Каяка келип калдым? Бул жак каяк? Дала го. А, китеп. Сыйкыр китеп. Бул китепти ачкан киши өткөн чактагы бир убакка телепортацияланат. Бул сыйкырды жоюу үчүн ошол убактагы коомдун башчысы болуусу керек. Бул эмне деген? Эмне болгон телепортация? Кайдагы башчы? О, жок. О, жок. Такыбайке, каяка кетип калдыңыз? Такыбайке. Такыбайке! Кайдагы китепканага кирип, кайдагы китепти ача койдум экен? Капкаяктагы фантастика кинолордо болбогон окуялар менин жашоомдо болот. Ошол коомдун башчысы болосуң дейт. Динозаврлар талаалап учуп жүрөт. Кайдан билем кандай адамдар бар экенин? А, маймылдар. Жок, жок, мен атеист эмесмин. Адамдар маймылдан тараган эмес. Менин башымды айлантпагыла. Адамдар Адам атадан тараган. Мен атеист эмесмин, жок. А! Ух, мен каяктамын? А, адам, билгем, билгем. Адамдар бар экенин билгем. Айтчы, тууганым, адамдар маймылдан тараган эмес да, туурабы? Жок, биз неме, биз деген арстандан тараганбыз. Эгаччы бияка. Арстандан тараган эмеш. Жаман иттин аты бөрө басар болот. Жакшы сөз болду, ушуну жазып койчу. А, макалдар ушинтип ойлонуп табылды беле? Анан эмне, үч абышка боз үйгө отуруп алып ойлоп тапты дейсиңби? Байке, байке, азыр кайсы доор? От жакканды үйрөндүңөр беле? Башчыңар ким? Фараон эмеспи деги? Ким, ким? Атың ким эле? Такеш. Таке, сен кебетиңе караганда башка жактан өңдөнөсүң. Могу келесода сени кийик экен деп атып алыптыр. Кечирип кой. Кайсы жол менен кетип баратсаң, ошол жолуң менен улап кете бер. Биз башыбызга бала каалабайбыз. Кайдагы бала? Мен өз убагыма кетишим керек. Азыр башчыңар ким? Борбордон кишилер келатат. Борбордон кишилер келатат. Салатты даярдап койдуңарбы? Ооба, мына. Улуу башчы Караконун буйругу менен мындан кийин салыктар эки эсеге көбөйтүлөт жана ыйык мунараны салуу үчүн ар бир үйдөн үчтөн эркек алынат. Сен, сен жана сен. Кандайчы эле элден салык алганыңар кас келгенсип, кулчулук да кыласыңарбы? Футук. Ушуну кечке эле ата бересиңерби? Уу да мунуңар. Ох, мына колум иштебей баштады. Биринчи тооктор жаралган. О, Бул ойгонду. Байке, суранам, мени Ойгонсо койбой элечи. Мен орундан. бул доорунда адам эмесмин. Эптеп өзүм эме жетип алайын, байке. Каяка эле алып баратасыңар, билбейм. Гладиатордой кылып согуштурасыңарбы? Же кул кылып иштетесиңерби, билбейм, бирок мени үйгө кое бергилечи. Мен үйүмдү сагындым. Ай, колум ай. А, колу сынды. Терго, абайлабайт белең. Ай, эми эмне кылабыз? Жаман болду. Колум ай. Жаш кеттиң. Оң бүлүңдү бир ачылбай кетти. Колум ай. Таштатып келчи көбөлү. Пирго уулу Тирго кандай киши эле? Жакшы. Пирго уулу Тирго кандай киши эле? Жакшы. Э, байке, ушинтип да Ай, киши көрбөйбү? ата, Ач коючу. Эмне болду сага? Кана берчи. Кыймылдатчы монтип. Монтип, монтип кыймылдатчы. Жок, сынбаптыр. Жөн эле чыгып кеттир. Койдун майы болгондо тетиги жумуртканды эле берчи. Ай, ооруп А, атат. чыдаптыр, чыдаптыр. Берчи тетиги чыбыкты берчи. А, мына монтип ороп койсоң, 4-5 күндөн кийин айыгып калат. Болду, эми өлбөйбү? Кайдан өлбөй? Өлбөйт. Эй, тур ордуңа, сыйкырчы. Боору ооруса боорго тебет да таан көр. Байке, жанагы Карого дегени ким? Карого деген биздин башчыбыз. Эң каардуу, эң заалым адам. Ага каршы чыккандын баарын өлтүрөт. Мындан 5 жыл мурун сүйгөнүм жылан чагып өлгөн. Ошол күндөн баштап элдин баарын кул кылып, мунара салдыра баштаган. Даана го, андан көрө эстелик тургузбайбы? Сүйгөнү асманга учуп кеткен имиш. Ага жетишүүчү мунара салына берет дейт. А, анда аны караганда көк мээ турбайбы даана эле. Салаксы да сүйгөнү өлгөндөн кийин сала баштадыбы? Жок, ал мурунтан эле бар болчу. Э, эмне чыдап жүрөсүңөр? Митинг кылып туруп айдап салбайсыңарбы? Түшкө кирчү нерсени айтпачы, иним. Мунараны кандай кылып салып атат? Мындай тоголок кылыппы же мындай башкача төрт чарчы кылыппы? Мына момундай болуп салынып атат. Энеке бай. Бул жанагы Мел Гибсондун киносундай эмеспи? Кудайларга курмандык кылыш керек деп баш кескен, андай эмеспи деги? Кулдарым, азыр бул артымдагы ыйык мунарага чыгасыңар. Чыгып, менин сүйүктүү Мирисаны артка алып келгенсиңер, баалуу сыйлыктар жана эркиндик берилет. Э, Арстанбаш, бул мунараңдын учу көрүнбөйт. Буга чыгарып, жөн эле элди өлүмгө жибере бересиңби? Сенин сүйгөнүң асманда күтүп атат дейт, мени качан алып кетет деп. Өлгөндүн артынан көмгөн кыла бересиңби? Жалган! Калп айтып атасың. Акыркы чыккан беш кишинин үчөөсү келген жок. Демек, үстү жакта жашоо бар. Эмне, кинодон көрүп алып айтып атасыңбы? Кайдагы жашоо? Ал үчөө бир жерге тыгылып же түшө албай атса керек да. Жалган! Жалган айтып атасың. Сени менен бир келишим түзөлү. Мен мунарага чыгып, үстү жакта жашоо жок экенин далилдеп берем. Сен адамдарды кое бересиң. Сүйлөштүкпү? Сүйлөштүк. Жөн чыкпай бир таш ала чык. Үнү жоктон бирди коюп бердим. Жыты ылдый жака барбаса керек. Эми сен жүр. Эй, эмне кылып атасыңар бул жакта? Оо, жаңы бир адам келди. Ырас болбоду, эки экиден документ жабышалы. Кайдагы оюн? Ылдый жакта Караго элдин баарын кыйнап атса, силер болсо отурасыңар стройкадан качкан жалкоо жумушчулардай. Бизге эмне, тууганым, биз бийиктиктебиз, эч ким бизге тийише албайт, биздин башыбызды оорубайт башкалар менен. О, калдырлар, силердей адамдардын айынан адамзат алдыга жылбайт. Канчалык бийиктикте болсоң дагы, ылдый түшүп эл менен бирге болушуң керек да. Ошо элдин эсебинен бийиктикте болуп атпайсыңбы? Ошо элге кайрымсыз болууга силердин акыңар жок. Бызгыла, кеттик ылдыйды көздөй. Мунарадан кайтып келатышат! Мунарадан кайтып келатышат! Сүйгөнүм келатабы? Сүйгөнүм келатабы? Кана, Мириса, кана? Арстанбаш, мына сага далил. Бул үчөө отуруп туруп үстүдө карта ойноп, ары бери учкан куштарды кармап жеп. Жалган! Жалган айтып атасың. Кармагыла бул шулууну. Ана, сөз бербедиң беле? Экөөбүз сүйлөшпөдүк беле? Эл журт, биз мунун зулумуна канчага чейин чыдап жүрө беребиз? Элдин баары ушунун сүйгөнүн издеп өлдү. Туура! Өмүр деген бир келет. Болду, сага баш ийбейбиз. Урматтуу жоокерлер, силер да булга баш ийбегиле. Силер да элдин балдарысыңар. Жок, туугандар, туугандар. Бардыгы мыйзам чегинде болуш керек. Мына могу мыйзамда мындай деп жазылган: хандын баласы гана хан боло алат. Башка эч ким боло албайт. Ошондуктан менден башка эч ким хан боло албайт. А, койчу ай. Ким жазды эле ал мыйзамды? Мен? Жарты мээң менен мыйзам жазып алып, элди кыйнай бересиңби? Мыйзамыңды алып алып, бар, кете бер. Элдин башчысы эң күчтүүсү эмес, эң жоопкерчиликтүүсү болуш керек. Эң камкор эмес, эң камкор адам болуш керек. Ошон үчүн Караго кетсин. Кетсин, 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 туугандар. Коңшу элдер бизди серебиз албай коет. Мыйзам талаасына кайталы, туугандар. Мыйзам талааң менен талаада калгыр. Жокерлер, зынданга камагыла муну. Силер жооп бересиңер, жооп бересиңер. Калай калк, эл катары эч кимден коркпошубуз керек. Жалгыз гана Кудайдан корколу. Ошондо баардык нерсе жакшы болот. Күчтүүлөр алыстарга жардам берип, бири бирибизди колдойлу. Ар бирибиз. Өзүбүздү оңдойлу, оңдоп, балдарыбызга жакшы тарбия берели. Башчылар арабыздан эле чыгат, башка планетадан келбейт да. Ошондуктан эл бузулбаш керек. Умардай башчы каалайсыңарбы? Умардын элиндей болгула. Так, байке. Бул эмне темке? Атай Америкадан алдырып келдим доскелерден. Ай, керемет сүйлөп келаттым эле да. Так, байке, сизди дагы көрбөй каламбы деп корктум. Болду, болду, болду. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to.